Баткен шаарында чегара кызматкерлери үчүн атайын курулган көп каттуу үй расмий түрдө пайдаланууга берилди. 23-июнь күнү салтанаттуу иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышып, кызматтык батирлердин ачкычтарын аскер кызматкерлерине тапшырды. Мен билем, кирип чыккан, мен бул үйлөргө кирип чыккан ичинде. Бул жердеги 22 аскерлердин эски казармасы. Бул снос болду, бул казарма курулду ордуна. Бул солдаттардын банясы. Азыр бул жаңы курулду. Бул казарма медицинский пункт өзүңүз көргөнсүз өткөн жылы толук капиталдык ремонттор өтүп азыр бардык шарт. Солдаттар разы эле? Так точно. Бардыгы разы. Үйлөр разыбы? Разы. Бул жерде ардагерлер. Саламатсыздар. Кандайсыңар? Кандай жакшыбы? Аха. Ой, красавица. Ва! Эмне тагып алдың бу жерге? Ким булар? Бул ким? Жапаров да, болчу. Бул дагы, молодец. Кана калды? Папа, ой, молодец. Мени карап кой, мени кара. Ой, молодец, жакшы. Кандай кызым, жакшыбы? Мына сүрөттөр жаман көрүп жүргөн кыз, жакшы. Кандай болдуң? Жакшыбы? Ай, молодец. Кызым кандайсың? Ой, жигит, эмне настроение жок? Я, настроение жок, чарчадым. Ай, байкушту. Көп кармап койгон окшойсуң. Жакшыбы? Ай, красавицалар, ай, молодцы. Жакшыбы? Салам алейкум. Камчыбек Ташиев. Ой, жакшы. Салам алейкум. Ай, жакшы. Кандай, красавица. Жакшыбы? Саламат. Кандай, солдат? Жакшыбы? Нормально? Жолдош төрага 60 батирлүү турак жайдын ачылыш аземине өздүк курам тизилди. Саламатсыңарбы жолдоштор? Болуңуз! Конушуңар жайлуу болсун. Эркектер! Кана, бисмилlah. Кана алыңыз. Сиздеріңіз кесіп алып қалыңыз. Так, қармам. Атасы. Жақсы. Көрдіңіз бе? Үй жайлы өлеу екен? Burada мен bir келгенде bir үйге кірдім дегенде. Bundan bir 3 yıl, 4 yıl aldan кейін. Аяқ ескі сарайларда, ошол жерде жашап атышып тургандар. Үйге кірсем, үйге келген жері чыла, ылай. Ичине баягы паластар салып коюп, кыйналып, балдар болсо жатып алып сабак кылып атты. Ошону көргөндө да. Эми ошого салыштырмалуу бул Кудайга каршы азыр жакшы болуп калды. Рахмат. Жаңыдан ушундай условия түзүп бизге. Шарттарды түзүп. Жаңы ачышты алдым. Ошо үй жакшы экен. Уйгут болсун эми. Рахмат. Кызматтык батир алып жаткандардын катарын Мирлан Жаныбеков да толуктайт. 8 жылдан бери ижарада жашаган аскер кызматкеринин турак жайга болгон муктаждыгы чечилип кубанып турат. Ал дал ушундай шарттарды түзүп берип жаткан өлкө жетекчилерине ыраазычылык айтты. Бүт условиясы менен. Кухнясы бул. Комнатный үй. Кухнянын ичи. Бар эле жакшылыктар болуп келип атат. Мен үй бүлөмдө. Анткени үйлөндүм, карьера түздүм, балалы чакалы болдум. Мен азыр ушул иштеп аткан ишим менен сыймыктанам. Бул күнгө пешенеге Алла жазган экен. Ушул үйгө жетип отурабыз. Ушул күн бизге насип кылган экен. Ушул үйлөр берилип, ушул үйдө жашап отурабыз. Келинчегим дагы, өзүм дагы, үй бүлөм дагы курсанбыз, баарыбыз. Эми мындан ары Кудай буйруса, Кыргызстандын, Кыргыз Республикасынын келечеги кенен. Бул Кыргыз эли биздин азыркы турган бийлигибизди колдоп коштоп турса, Кудай буйруса, Кыргызстан дагы көптөгөн ийгиликтерди жеңет го деген, ийгиликтерге жетет го деген ишеничтебиз. Жаңы турак жай номер 2053 жана номер 2022 аскер бөлүктөрүнүн өздүк курамы үчүн курулуп, заманбап шарттар менен жабдылган. Турак жай аскердик шаарчанын аймагында жайгашып, кызматкерлер жана алардын үй бүлөлөрү үчүн ыңгайлуу шарттарды камсыздайт. Эски үйлөрдө жашачубуз, шарттары жок. Азыркы күндө жаңы заманбап үйлөр курулуп бизге колдонууга берилди. Буга чейин 60 батирге чейин 48 батирлүү, ошондой эле 32 батирлүү үйлөр курулуп, аскер кызматкерлерине, чек арачыларга берилди. Ошондой эле 60 орунду
бала бакчабыз ачылды, казармаларыбыз ачылды. Тийиштүү бардык инфратүзүмдөрдүн бардыгы жакшыртылган шартта биз кызмат өтөөгө кириштик. Бүгүнкү күндө тийиштүү муктаждыктардын бардыгы жоюлду. Ошол эле кезде жеке өзүм атыман жана өздүк курамдын атынан мамлекеттин жетекчилигине, ошондой эле чек ара улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жетекчисине, төрагабызга ыраазычылык билдирип кетем. Себеби дегенде ушундай шарттар мурда бир аз шарттар түзүлгөн болсо, акыркы 4 жылда өтө чоң, зор шарттар түзүлдү. Камчыбек Ташиев чек арачылардын турмуш шартын жакшыртуу мамлекеттин коопсуздугун бекемдөөдө маанилүү кадам экенин белгилеп, аскер кызматкерлеринин жашоо шарттарын жакшыртуу мындан ары да күчөтүлөрүн кошумчалады. Урматтуу президентибиз Садыр Кожоев Жапаровдун демилгеси жана тапшырмасына ылайык акыркы жылдары чек ара кызматына өзгөчө колдоо көрсөтүлүп келет. Бул иш-чаралар чек араны кайтаруунун натыйжалуулугун жана чек ара кызматынын күчүрмөн потенциалын жогорулатууга шарт түзүп, сиздерди колдоо иши мындан ары дагы улантыла бермекчи. Өткөн жылы эле ушул аскер бөлүктө бир нече жаңы объектилердин курулуш ишин аяктап, колдонууга берилгендигине күбө болдук эле. Мына бүгүн кайрадан 60 үй бүлөгө батирлердин ачкычын тапшыруу алдында турабыз. Буга чейин оор турмушка туруштук берип, кыйынчылыкта жашап келген элеңер, эми анын баары артта калды. Чындыгында коргонуу багытында өнүгүү тездик менен жылып, мурунку жылдарга салыштырмалуу аскер кызматчылардын социалдык абалына, алардын жашоо жана кызмат өтөө шарттарына басым жасап жатабыз. Өлкөбүздүн чек арачылары Кыргызстандын кайсы аймагына барып кызмат кылышпасын, кандай гана климаттык шарттарда, чыңалган жагдайларда болбосун, аларды таштабай, түйшүгүн тең бөлүшүп, аларды эрдиктерге шыктандырып, эри шаркак болуп, жанында жүргөн үй бүлө мүчөлөрүнө жалпы чын дилимден ыраазычылык билдиремин. Рахмат сиздерге. Мекенибизде дайыма тынчтык, чек арачылардын үйүндө кубаныч болсун. Бардыгыңыздарга бекем ден соолук, uzun ömür, bakıvat жашоо каалаймын. Konuşuңуздар куттуу болсун. Ардагерлер жана аскер кызматкерлери жаңы үйлөрдүн курулушуна ыраазычылык билдирип, бул колдоо алардын кызматтык милдетин так жана ишенимдүү аткаруусуна чоң салым кошоорун белгилешти. Саясий эрктин аркасы менен ушул жерибизге ушундай тынчтык келип, чек арачыларга аябаганда көп көңүл бөлүнүп, анан ушул кезекте мына 2005-2007 жылдары бул жерде эч нерсе жок эле. Бизче ошо чек арачылар, ардагерлер келип, кечеден бери келип, ошо жүрөгүбүз жарылганча кубанып, элибиздин ушундай коомубуздун, биздин мамлекеттин экономикалык жактан, саясий жактан аябаганда жакшы жолго түшкөнү көрүнүп турат. Ошол эле маалда ошо куралдуу күчтөргө, анын ичинен чек арачыларга өзгөчө көңүл бөлүнүп, ушуларга шарттар түзүлүп, эми бул жерде багы биз көрүп турганда бул жерде ак ниеттик менен кызмат гана кылыш керек болуп калды да. Анан ак ниеттик менен кызмат кылсак, биз чек ара мамлекетибиздин улуттук коопсуздугунун ичинде болгон эң күчтүү бир багыттын бири чек ара коопсуздугун камсыз кылабыз. Мен өзүмдүн атынан, чек ара кызматынын ардагерлер кеңешинин атынан ошол өлкөнүн жетекчилигине ушундай чек арачыларга шарттар түзүп берген, ошондой эле чек ара кызматынын жетекчилигине, өздүк курамына биздин кыргыз элинин баардыгын айтып кетер элем. Ошо бүгүнкү күндө чек арачылар өзүнүн эмгегин, милдетин ак ниеттик менен аткарып, чек ара кызматын коопсуздап турат. Ошол эле маалда булардын иштерине ийгилик каалар элем. Ар дайым өзүңөрдүн кесиңерди ак ниеттик менен кызмат кылып, кесипкерлигиңерди көргөзгүлө. Эске салсак, 2024-жылдын май айында Камчыбек Ташиев ушул эле аскер бөлүктөрүнүн кызматкерлерине 32 батирдин ачкычын тапшырган болчу. Ал эми 2023-жылы жалпы 48 кызматтык үй чек арачыларга пайдаланууга берилген. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Баткен.